Метродон Азия улутундағы Гелин орус авышқанын чечилип қалған боосын байлап берді. 12 сентябрда Москвадағы метролордун биринде баратып, Азия улутундағы Гелин орус авышқанын боосу чечилип қалғанын байқап, жардам қылып, боосын байлап берді. Анын жақшылығын метродо бараткан жүргүнчү көріп, сүрөткө тартып, состармактарга бөлүшкөн. Тилекке каршы маска кийип тургандыктан анын жүзү көрүнбөйт, бирок анын келбети ички жан дүйнөсүндө эле абдан сулуу болсо керек деп сүрөтүн автору жазган. Путин иш сапары менен Тажикстанга барбайт. Ал овочолонууга мажбур. Орусиянын президенти Владимир Путин овочолонууга мажбур. Ал бул тууралуу Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон менен сүйлөшүп жатып билдирди. Буга анын айланасындагы адамдардан коронавирус аныкталганы себеп болгон. Кремлдин басма сөз кызматы билдиргендей, бул жумада Тажикстанда жүкөкөм жана шкуга мүчө болгон мамлекеттердин лидерлеринин бир нече жыйыны өтөт. Путин ал жыйындарга видеоконференция режиминде катышат. 16 сентябрь күнү өтө турган жүкөкөм жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясына Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров да барары маалымдалган. Тажикстан АКШ элчилигине Байденнин сөзү үчүн нааразычылык нотасын тапшырды. Тажикстан АКШ президенти Джо Байдендин айткандарына байланыштуу нааразычылык билдирди. Байден 11 сентябрда Пенсильваниядагы өрт өчүрүү аймагына барганда Ооганстандагы учакка жармашып, учуп өлгөн оогандыктар тууралуу сүйлөгөн. Анда ал: «Эгер биз Тажикстанда C-130 учагын токтотуп, бизди жактыргандарга учакка түшкүлө десек, шассиге асылган адамдарды көрмөксүңөр» деп билдирген. Байдендин бул сөзүнө нааразы болгон Тажикстандын тышкы иштер министрлиги 14 сентябрда Кошмо Штаттардын дүйшөмбүдөгү элчисин чакырып, нота тапшырды. Тажик тарап мындай сөз эки өлкөнүн дос жана өнөктөш мамилесине туура келбейт деп билдирди. Президент Эркин Европа Азаттык Медиа Корпорациясынын президентин кабыл алды. Президент Садыр Жапаров бүгүн 14 сентябрда Эркин Европа Азаттык радиосунун президенти жана башка аткаруучу директору Джейми Флайды кабыл алды. Барлашуунун жүрүшүндө мамлекет башчысы өлкө жетекчилиги жалпыга маалымдоо каражаттары менен активдүү иштөөгө даярдыгын баса белгиледи. Өз кезегинде Джейми Флай Кыргызстанда ММКга, анын ичинде Эркин Европа Азаттык радиосунун кесиптик ишмердүүлүгү үчүн бардык зарыл шарттар бар экенин белгиледи. Буга байланыштуу медиа корпорациясынын президенти өлкө жетекчилигине түзүлгөн шарттар үчүн ыраазычылык билдирип, Кыргызстанда сөз эркиндиги коомчулуктун күнүмдүк жашоосунун ажырагыс бөлүгү болгон ачык өлкө экенин кошумчалады деп айтылат билдирүүдө. Кыргызстан сөз эркиндигин туруткан, демократиялык принциптерди сактаган ачык өлкө. Биз ар дайым жалпыга маалыматтык каражаттар менен активдүү иш алып барууга кызыктарбыз. Ошон менен бирге жалпыга маалымдоо каражаттар объективдүү, ар тараптуу, кайсыл бир тарапка көбүрөөк артыкчылык бербей, дүйнөдө таанылган чыныгы журналисттик принциптерди бекем карманып иштеши зарыл деген пикирдебиз. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов уюлдук идентификациялоо тутуму жана текшерүү уюлдук тиркемесинин иши менен таанышты. Бул тууралуу Министрлер Кабинетинин басма сөз кызматы билдирет. Министрлер Кабинетинин башчысы белгилегендей, санариптештирүү дүйнөлүк экономиканы өнүктүрүүдөгү негизги рычаг болуп саналат. Белгиленгендей, уюлдук идентификациялоо тутуму электрондук тейлөө алуу процессин жеңилдетип, бюрократиялык процесстерди кыскартып, халк менен физикалык байланышты жоюп, коррупциялык тоокелдиктерди төмөндөтөт. Тиркеменин жардамы аркылуу жакын арада онлайн режимдеги мамлекеттик кызмат көрсөтүүдөн пайдаланууга болот. Министрлер кабинетинин башчысы Альфа Телеком жабык акционердик компанияга өткөн көчмө жыйындын жүрүшүндө уюлдук идентификациялоо тутуму жана текшерүү уюлдук тиркемесинин бет ачары менен таанышты. Ошондой эле Улукбек Марипповго компаниянын иши тууралуу отчет сунушталды. Андан соң ал дата борбор, контакт борбор жана компаниянын IT дирекциясынын иши менен жакындан таанышып чыкты. Бүгүнкү күндө биз жакшы иш алып бараткан ушул
цифровизация, санариптин ең негізгі бөлігі ұшыл байланыш. Бұйылқы жылдың май айында біз ұшыл мобильдік түзгіштерін жардамменен мобильдік идентификациялы тұтымын кіргізу бойынша бүгінкімна жетшкендікті ұшыл май айында талқыла баштадығы лек, бұл абдан керек болчу бізге. Мұна пандемия ұшырында дағы бұл абдан алдыға жылды, үйде отыру өлі ұшыл бір топ қызматтарды алуға шарт түзілді. Насыртқары ұшыл таварларды маркалау бойынша бүгін күнде жақсы жұмыстар жүріп жатады. Текшер мобильдік тіркемесі де іште бастады. Таварлардың легалдылығын, сапатын тексеруге абдан жақсы чоң мүмкіндік береді. Мұндан арыдағы тезірек біз алдыға жылышымыз керек. Бұл біріншіден елімізге әрбір жаранға бұл ыңғайлы шарт түзіледі. Жаңа да айтқандай уақыт үнемделеді, қаражат үнемделеді. Абдан мындай қызмат көрсетуді бір топ эффективті болады деп айтамын да. Бардық жаранымызға. Дәрі-дәрмектер бойынша шындығында елімізде де абдан сұрау көп. Ошон үчүн біз ушул маркировканы тезірек дәрі-дәрмекке киргизиш керек. Азыр мына компания тараптан айтылып атат, біз болгон күч аракетчен жумшайбыз. Азыр презентацияда айтылды, эл өзү жардам берет бизге. Дәрі-дәрмек болобу, кандай товар болот, анын сапаты боюнча салык төлөндүбү, качан сатылды. Орозайым Нарматова Оштон Бишкекке жеткирилишинин себептери жана аны кармоого кийин буйрук бергенин айтты. Бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Орозайым Нарматова Кактус медиа сайтына Оштон Бишкекке жеткирилишинин себептери жана аны кармоого кийин буйрук бергени тууралуу айтып берди. Анын айтымында ал Ош аэропортуна келгенде эле дароо милиция кармап кеткен. Мага бул Боронбаевдин чечими экенин айтып, Бишкекке келгенде кайра кое беришти. Мени күйөө катары сурак алганда, ал кырдаалга баа берип жооп бере албадым. Анткени байкемдин жаназасы болуп, 3 күн уктабай, жаман абалда жүргөм, деди Орозайым Нарматова. Ал тергөөнүн сырын ачыкка чыгарбоо тууралуу, документке кол койгондуктан кармалышынын себеби тууралуу толук маалымат бере албасын белгиледи. Негизи алар көп деле суракка алган жок. Өзүмдүн өмүр баянымды жана Москвада эмне жумуш кылганым тууралуу гана айтып бердим, деди ал. Мындан тышкары эмне үчүн Ички иштер министрлигинин имаратына аны колдоп келген адамдардын алдына чыга албаганын айтты. Алар мени кошумча эшиктен алып чыгып, аэропортко өздөрү жеткиришти. Эртең менен учуп кеттим. Менимче алар менен эл менен жолугушуумду каалашкан жок. Алар менен бат учуп кетишим үчүн шашып жатышты. Телефонумду сурактан кийин карматышты. Жакында Бишкекке барам, ал иштин алкагында эмес, жеке маселелер боюнча. Азыр эмне болуп жатканын билбейм, менин ишим жабылды окшойт, аны адвокаттан сурашыбыз керек, деп жыйынтыктады сөзүн Орозайым Нарматова. 10 сентябрда Оштогу аэропортту бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Орозайым Нарматова милиция тарабынан кармалган. Аны унаа менен Оштон Бишкекке жеткирилгени маалым болгон. Кийинчерээк Ички иштер министрлиги ага расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты козутуу беренесине ылайык кылмыш иши козголгонун билдирген. Ошол эле түнү ал сурак берип бошотулган. Ош шаарынын базарында мушташ болуп, 70ге таяп калган апа бутунан жаракат алды. Окуя боюнча милиция эмне дейт? Бүгүн 14 сентябрда Сереп медиа маалымат агенттигинин элдик кабарчы рубрикасына күбө Ош шаарынын базарында мушташ болгонун, окуядан 70 жашка чыгып калган апа жаракат алганын айтып, видео менен бөлүшкөн. Окуянын чоо жайын билүү үчүн редакция Ош шаарындагы милициянын кайгыл кызматы менен байланышты. Алардын берген маалыматына караганда, апаны уна сүзүп кеткен. Бул жерде эч кандай мушташ болгон эмес. Уна аял кишини сүзүп кеткен, учурда унааны издөө иштери жүрүп жатат, дешти алар. Ырчы Азиз Батыров декандын орун басары болуп дайындалды. Ырчы дастанчы Азиз Батыров Ишеналы Арыбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин көркөм адабият жана билим берүү факультетинин деканынын орун басары болуп дайындалды. Ырчы мырзага куттуктап байланышканыбызда төмөнкүлөрдү билдирди. Куттуктоолор үчүн чоң рахмат. Мен дагы кубанып турам. Азыр куттуктоолордон телефонум тынбай жатат. Көрмандарым, жакындарым жакшы сөздөрүн айтышууда. Бул кызмат мен үчүн чоң жоопкерчилик. Азбы көппү билим берүү тармагында дагы иштеп келе жатам. Студенттерим, шакирттерим бар.
айтайын дегеним, билим берүүнүн маңдай тескейи мага тааныш. Буйруса колумдан келген аракетимди кылып, университетибизди дагы да алдыга чыгышына, ийгиликтерди багындыруусуна салымымды кошом деп ойлойм. Албетте талыкпаган эмгек, күжүрмөн аракеттин артында келет анын баары. Ошондой эле мага ишеним арткан кесиптештериме жетекчилиге ыраазычылык билдирем, дейт Батыров.